Бул парк башталышы сонун экен да негизичи. Сонун бар жер болду, бирок течеден бүтүп калат экен да. Ар жагы Совет Союзунан калган плиткалар экен. Ошолор да до конца эле полный алмаштырса сонун болмок. Бул жерде явно эле какая-то компашка түн ичинде келип алып ичкен да, сэндвич жеп, ичип, бирөө коктейль ичип, балдар арак ичип, жаш балдар эле да. Болбосо тетине бөтөлкө сала турган кутуча. Бир 30-40 метр. Да, могул жерлерде урна жок, бирок эми болбойт да могул таштап кеткенчи. Андай болсо, блин, үйүңө алып бар, үйүңө алып барып салып салып, туурабы? Мусоркага. Ошо кантип кыласың эми? Бул капталында деле бар экен тетине. Кутуча бөтөлкө сала турган. Эми могул отургучка эмнеге күч келди дейм да, эми бирөө чыгып алып калып калса да, атайынчы секирип кетсе. Бирок ар бир парктарга айта берем го, мындай милицейский участок салыш керек депчи. Ооба, салыш керек, бирок салганга жараша ичинде милиционерлер да патрулирование кылыш керек да. Бул жерде, бул сейил бакчада тетиги Жантошев, тетиги консерваторияга астына жетпей милицейский участок бар да, бирок эмнегедир ушундай көрүнүш, тет жактар мусор мындай талкаланган. Жантошев тарапта могул жерде милицейский участок бар болчу да, жок болуп кетиптир го, контейнер менен жок болуп кетиптир.